Assalomu alaykum hurmatli turistlar. Axirgi uchrashuvdagi M-Bank tirkemesi bo'yicha jangliklarning barini o'qdingizlar. Biz Shumqorako'z stories kele silka bilan bo'lishib qo'ygandikdan bizning elektron kashlokka $2400 aqcha tushib qoldi. Jalpisidan. So'm bilan tushdi, biroq bizda dollar bilan o'tirib qo'ydik. Anan bu aqcha biroq aram aqcha bo'lib hisoblanib qoldi. Sevgilimda bizning olimlarimizning javob bergan bu masala bo'yicha javob bergan videolarni ko'rdingizlar. Turamiz aram deb aytishdi. Ошондуктан биз бул түшкөн акчаны жалпысынан кайрымдуулукка бөлүп салалы деп чечтик. Буга чейин бизге ушул ссылка менен бөлүшүп коюңуздарчы деп бир адамдар суранганда бизге туура эмес түшүндүрүп беришкен. Бул сетевой маркетинг эмес, эл акча коротуп кыйналбайт, эл банкрот болбойт. Болгону ушул тиркемени көчүрсө акча чөп деп түшүндүрүп берген. Биз ошондуктан билбестиктен элге ссылка менен бөлүшүп алтырбыз. Ошондуктан кечирим сурайбыз. Мындан аркысын биз буга чейин дагы жаштарга үлгү болуп келгенбиз, үлгү болууга аракет кылып келгенбиз. Анан мындан аркысында жаштарга үлгү болууга аракет кылабыз. Ошондуктан биз мойнубузга алып кечирим сурайбыз. Жана алымдардын айтымы боюнча бул арам акча түшүп калган арам акчаны садака кылып берип салсаңыздар жакшы болот деп айтты. Ооба достор, анан кимдер гана жаңылышпайт, жаңылышкан адам убагында кайра кечирим сураганы жакшыраак болот дейт. Ошон үчүн мойнубузга алабыз, дагы бир себеп кечирим сурайбыз. Анан достор, бул жерде негизи мындай жыйынтык чыккан. Кажыкебестен 50 сом бул адал болуп эсептелинет, андан кийинки түшкөн 25 сом бул процент арам болуп эсептелинет деп. Бирок биз өзүбүзгө 50 сомду дагы 25 сомду дагы өзүбүзгө албай, адалы менен кошуп биз кайрымдуулукка жумшап атабыз. Анан $1000 биздин кичинекей карындашыбыз Арузатка которолу деп чечтик. Ал эми дагы $1000 болсо, бул жакта Аманбек Алманбетова, Жылдыз Асанбековна деген эже аябай катуу ороп тур. Срочно операция акча керек экен, 4 баласы бар, жалгыз бой эне, квартирада жашайт, кыйналып муктаж болуп жашайт экен, ошол эжекебизге которобуз. Ал эми $400 дагы бизге келип кайрылгандар бар, ошолорго дагы которуп беребиз. Алардын баардыгын биз силерге Кудай буюрса акча которгондун баардыгын видео отчет кылып көргөзөбүз. Ошондуктан урматтуу туугандар, баарыбыз өлүм даамын татабыз. Кыямат Алланын астында жооп бере турган күн келет. Ар бирибиз кылган иш үчүн жооп бериш керекпиз. Ошондуктан биз биринчиден Алладан кечирим сурайбыз. Экинчиден ушундай билбестиктен илимибиз аз болгондуктан силерге таркатып алган ссылка үчүн дагы жалпы элден кечирим сурайбыз. Ошондуктан урматтуу туугандар, мындан аркысын бир дагы сетевой маркетингге жолобоңуздар. Бардык түрү арам деди жана күмөн боло турган нерседен, күмөндүү нерселерден алыс болуңуздар. Видео чөт күтүңүздөр, баарыңыздарга чоң рахмат. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatlı mekendeşler kadırlı Müslüman bir tuğandar barınızlarga жараткан Алла Тааланын саламаттынчылыгы мерими райымы жана берекеси болсун. Мына акыркы күндө элибиздин ортосунда alhamdulillah жүрөгүндө иманы бар мусулмандарда дайыма суроо пайда болсо алымдарыбызга кайрылып шариятыбызда кандай маселе экен деп ага жооп берилгенден кийин ошого амал кылган бул өтө чоң кубанычтуу. Анткени Аллага Алланын элчисине баш ийүү биздин бактыбыз туугандар. Эми бул жерде ачык айтып коюш керек, мына акыркы жумада ошол М-банктагы баягы приложение боюнча эл арасында бир топ сөздөр болуп атат. Өткөнкү сабакта дагы, бүгүнкү сабакта дагы жооп бердик. Бизде мындай да, кандай суроо түшсө ошондой суроого жооп берүү милдеттүүбүз да. Ал суроонун артында кандай жашыруу нерселери бар, айла амалдарыбы же тааныш башка немелери барбы, аны биз териштирбейбиз. Ошон үчүн кандай суроо бизге келсе, биз ошол суроого жараша эле жооп беребиз да. Эми дагы ачыктап коёюлу туугандар. Бул шариятта банк аркылуу болсун, жеке ишкер аркылуу болсун, бул сервис, кызмат аркылуу акысын алуу адал. Бирөөнүкүн реклама кылып берип, бирөөнүн сөзүн жеткирүү. Албетте, реклама кылып атканда, бирөөгө ушундай кызыктар пайда кылып атканда, адал нерсени реклама кылып аткан болсо, ал адал. Алган акчаларчы. А эгерде арам нерсени туура эмес, шариятыбызга туура келбеген нерсени реклама кылып атса, ал арам. Эми бул жерде ошон үчүн биз айттык да, эгерде тейлөө адам баласына мындай жеңил боло турган болсо, кандай? Азыр айтууда төлөмдөрдү тейлөө маселелери, мисалы азыр бардыгыбыз светке, газга, жана телефонго жана башка төлөмдөр, акча которуу маселелери, мындай тейлөөлөргө ушуну реклама кылып туруп, азыркындай кылып приложенияларды, ссылкаларды ташташса, ал адал дагы, тапканы дагы адал да. А эгерде ошол приложениянын ичинде процентке берүү, ошол кредитке берүү ушундай эмелер боло турган болсо, процентке акча берип отурган болсо, анда бул реклама дагы болбойт. Ошондой кылып приложение таркаткан дагы болбойт.
бул адал болбой калат. Ошону жакшынакай түшүнүп алыш керек. Ошон үчүн айттык. Эгерде бул эмбанк, бул эмбанк, эмбанк дегендин кокус ушунун максаты только ошо бүгүнкү жазып бергендей ошолдон чыкпай турган болсо, бул да бардыгы дурус эле. Единственный экинчи адам. Мисалы мен бирөөнү каттатырдым эле 50 сом мага берет экен, бул менин менетим. Бул туура. Ал болсо экинчи адам катата тура турган болсо, алга 50, мага 25 болот. Бул туура эмес деп айттык. Бул туура эмес. Кандай болсо да. Анан кийин бул укканыбызга караганда Кыргызстан коммерциялык банктын бир ушундай бөлүгү деп угуп атабыз да. Ал Кыргызстан коммерциялык банк бул ислам принцип каржылоолор менен иштебейт. Андыктан бул традиционный банкка кирет да. А традиционный банктын окошкасы ал бөлөк да. Ошон үчүн буга көп эле тияк бияка талашканга боло бербейт. Алар эгерде туура кыла турган болсо, анда ислам принцип каржылоолорун өзүнө иштетсин, ошондо анан Кудай кааласа биз жооп беребиз. Демек бул исламда бул адалбы, арамбы деп алар совсем ислам принцип каржылоосуна түшпөгөндөн кийин ал суроо козголушу мүмкүн эмес да. Ошондуктан ичи мен силерге мына жерде ачык айкын айтып коеюн. Таксырлар талашпай, бири бириңиздер менен эме кылбаңыздар, урушпаңыздар. Бул традиционный банктын өзүнүн ошо менеджмент өзүнүн маркетологиясы ушу менен иштеп алып барып атканы да. А бизде буга биз ислам принцип каржылоосу иштебегенден кийин биз буга уруксат бере албайбыз. Буну ачыгын айтып коюш керек да. Албетте бул шарияттан мисалы бирөөгө же болбосо банк аркылуу азыркындай услуга көрсөтүп боло турган болсо, сервис көрсөтө турган болсо, ал шарият ошол жерге чейин адалын айтабыз. Кайсыл жер туура эмес болсо, ал жер туура эмес деп айтабыз. Туура түшүнгүлө. Жараткан Алла Таалам кабыл кылсын, туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Анан баягы сабакта айтканбыз, ушул жерден эми караш керек. Эгерде действительно ошол банктын кызматкерлери жооп берсин да, ушул аркылуу кардарларды кызыктырып, ошол аркылуу ошол окошкасы менен бирөөдөн процентке, ошол банктан процентке алуу, проценттен процент берүү маселелери бар болсо, анда бул приложенияны дагы башкаларга таркатуу адал болбойт. Ачык айтып коюш керек анда. Рахмат. Эмнеси адал болбойт? Аны эмне котту дамла? Жана 50 сом которбодубу? Ооба. 50 сому аныздын адал дедиңиз, э? Биринчи бул өзүнүн кызматы. Андан кийинки 20 сом которулат го? Ошозу болбойт. Болот да тоторо. Эми мындай вопрос болот да дамла. Буга чейин алгандар бар да. Билбей алгандар бар. Вопросту күттү. Потому что сизге дагы суроо бергенде мындай болот да, дамыл айтып атпайбы? Кандай суроо болот, ошого жараша жооп болот депчи. Берде кече жазгандар сизге, бул конкретно эле жана сетевый маркет деп айткан сизге, туура? Сиз ошон үчүн болбойт деп айттыңыз. Сетевый маркети болбойт. Беркилер жазды. Биз андай эмес, только мындай эле кызмат кылабыз дешти да тигилерчи. Ошондо дагы мен окуп келдим дагы, мындай кызмат акысы 50 сом алса болот. 50 сому адал. Анан экинчи адамга көрсөткөндө буга эч нерсе кылбаса деле тигиге 50, буга 25 түшөтпөй. Ал ошо 25 адал эмес. Адал эмес. Эми мындай болуп калат да адам. Азыр тиги жиберген адамчы 50 сом чөтпөйбү? Буга мисалы мен азыр сизге жибердим да, сизден 50 сом чөтөт мага. Бул адал. Туурабы? Эми сиз алдыңыз дагы бул өзүнө 50 сом алыш үчүнчү тигиге жиберип атпайбы? Тигиге жибергенде буга автоматически 25 сом түшүп калат да. Бул хоч мен ушу 50 сом 50 сом менен эле разымын десе деле, сизге 50 сом түшкөндөн кийин сиз так кылдыңыз да, сизде 50 сом алыш керек да. Булар бири бирин ушуну байлап атпайбы? Банктын системасы да эми мындайлар. Бул кыскача айтканда европейский система да. Сизге мен 50 сомду сизден алдым, ооба. Эми мен сизден 25 сом керек эмес деп банк айта албайт да. Булар система коюлган да автоматикичи. Сизден 50 сом түшкөндөн кийин сизден буга кырдыңыз. Буга кырдыккандан сизге 50 сом түшөт да, мага автоматически 25 сом түшүп калат да. Мындайлардан эгерде ушундай түшүп калгандардан шариятыбыздын өкүмү боюнча аны өзүнө иштетпесин дагы, садака кыла берсин дейт. Садака кылып жүрөт. Садака кыла берсин дейт. Башка бирөө өзүнө иштетпесин дейт. Бул бир эми анын буга чейин эме кылгандарчы билбей жанагындай кылып алды да адамга. Азыр алып алгандар. Мисалы 100 миң сомго чейин иштеп койгондор бар. Мисалы азыр 150 миң сомго чейин иштеп койгондор. Азыркы бир башынан эле кесе айтып коелу. Бүгүнкү күнү ал банк ислам принцип каржылоолору менен иштешпейт. Ошондуктан баардык приложениялары дагы күмөндүү болот. Түшүнүктүбү? А эгерде баягындай азыркындай тейлөө, кызмат көрсөтүү гана чектеле турган болсого, анда нормально. А бирок азыркындай процентный дагы чогуу. Себеп дегенде бул приложениянын ичинде өзүнүн окошкасында кийин сөзсүз процентный иш чаралары бар экен да. Мен укканыма караганда эми билбейм муну. Эгерде ошондой болсо, анда бул приложение башкага берип ачуу, ошону реклама кылып
Ошого шерктешке, күнөөгө шерктеш болгон себебинен бул болбой алат. Даже биринчи элүүсү да болбой алат да. Эми азыр эмне кылыш керек там? Азыр эң жакшысы этияттуулугу үчүн биринчиде токтотуп туруш керек. Так, бир. Экинчиси сервис көрсөткөнүңүз үчүн 50 сомдон алдыңыз го, аны өзүңүздө туре берсин. Аны өзүңдө туре берсин. Аны мисалы карап төтөп ал арам деп однозначно айта албайт ал. Макул сервис. Биринчи түшкөн 50 сом, да? Сиз реклама үчүн. Биринчи түшкөн сиз реклама кылган үчүн, сервис үчүн, тияк-бияк кызматыңыз үчүн бул алынып атат да. Сиз ага мисалы төлөгөн жоксуз да, бул алынып атат. Бул нормально. А экинчи адамдан кийин сизге түшкөн 25-тер барго, ошолорду сиз санаңыз дагы садака кыла бериңиз. Кимдерге садака? Бейбечараларга, кембагалдарга, жетим жесирлер бар, садака ала турган бүгүн муктаждар аябай көп, оорулуулар бар, ошолорго сарыта бергениңиз ушу жакшы.